kuruluş kampanyasının koldoğusu menen dayardaldı. Ata atadai, eni enidei bolışı kerek. Köpçülük ata-eneler baldarı menen bolgan mamilesin jakşı dep oylaşat. Ooba, ata-ene tarafından tuura bolışı mümkün. Birok bala taraftan kanday boldu eken? Kelingizler karap körölü. Albette, üybülödö atanın atadai, eninin enidei bolgonu durus. Baladagı uşunu kaalayt. Тилекке каршы атене бүгүнкү күндө өз ордун жоготуп баратат. Бул нерсе кадыресе көрүнүшкө айланууда атыгүл. Ата бул үйбүлөдө кадыр барктын өкүлү болуп саналат. Кадыр баркка келчү болсок анын түпкү маанисинде тарбия эрежелерин түзүү жана аны көзөмөлдөө деген нерсе жатат. Бир сөз менен айтканда баланы тарбиялоо үчүн аны көзөмөлдөп карап туруу. Эми үйбүлөдө кадыр барк кандай болуш керек? Ушуга токтолуп кетели. Кадыр барк туура колдонулушу керек. Башка жайтканда тарбия эрежелерин туура жүргүзүү керек. Эгер туура эмес жүргүзүлсө, анда кош көңүлдүккө же болбосо диктаторлукка алып келет. Рас, ар бир ата үйдө кадыр барктуу болгусу келет. Бирок ага зордоп жете албайт. Кадыр баркка кантип ээ болот десеңиз, жакшы мүнөзү, адеп ахлагы, жүрүм-туруму жана баарына акыйкаттуу мамиле кылганы менен жетет. Ата ушу сыпаттарга ээ болгондо үйбүлө мүчөлөрү аны баалайт, барктайт. Үйбүлөдө аталык ордун табат. Ата, эгер аталган сыпаттарга ээ болбой, зулумдук менен, сүр көргөзүү менен, зомболук менен кадыр баркка жетем десе, анда катуу жаңылат. Ата, эч качан сүрдүү кардуу болуп жинин келтирип, бул үйдүн кадыр баркы менмин дебеши керек. Үйдө зулумдук маанайды кармабашы керек. Анчу болсо, анда кадыр барктуу эмес тескерисинче өзүнүн алсыз ата экендигин көргөзгөн болот. Өкүнүчтүүсү айрым аталар кадыр барк темасына келгенде жогоруда айткандай тескери аракеттерди көргөзүшөт. Мындай аталар кадыр барктын таажысын алып жүрө албагандыктан жеңил мүнөздүү болуп үй бүлө мүчөлөрүнө тең туш сыяктуу мамиле жасашат. Үй бүлөдө маселе жаралса анын жоопкерчилигинен качышат. Натыйжада алардын мындай орунсуз кулк мүнөздөрү үй бүлө мүчөлөрүн өзүнөн алыстатат. Бул нерсени көпчүлүк аталардын мени үйдө уккан эч ким жок деген сөздөрүнөн ачык эле байкаса болот. Эми эненин үй бүлөдөгү орду кандай? Эне бул үй бүлөдө мээримдин өкүлү, теңдиктин үлгүсү болуп эсептелет. Ошол эле учурда калыстыктын, адилеттүүлүктүн да таразасы болушу керек. Себеби бул нерсе эненин балдарына бирдей мээрим төгүүсү, сүйүү берүүсү жана бирдей мамиле жасоосу үчүн абдан маанилүү. Адегенде үй бүлө ичиндеги мамилеге байланыштуу маселелердин туура чечилиши албетте эненин мээримине, адептүүлүгүнө жана калыстыгына көз каранды. Энени мээримдүүлүктүн өкүлү деп айтып кеттик. Тилекке каршы азыркы күндө көпчүлүк энелер балдарына мээрим арнагандын ордуна атанын орду болгон кадыр барктуу орунду талашууда. Белгилей кетчү нерсе энелер жаратылышынан назик, жумшак болгондуктан табияты аталык орунга ээ болууга төп келбейт, ага жол бербейт. Ошого карабастан эне эгер кадыр барктуу орунга умтулуп өзүн атанын ордуна кое баштаса, анда бала тарбиялоо максатына жетпей, баланы коркутуу ыкмасына өтөт. Ал кандай болот десеңиз төмөнкү мисалды карайлы. Мисалы үйгө кечикпей келиши керек экендигин билген жаш кыз кеч келген күнү үйгө кирээр менен атасынын бут кийимдерин карайт. Эшикти ачкан энесине алгач «Атам үйдөбү?» деген суроону берет. Эгер атасы үйдө болсо эми эмне кылам деп ойлонот. Кызынын мындай мамилеси атасынын кадыр баркына болгон мамилесинен кабар берет. А эгер ошол жерде эне кызына «Кайда жүрөсүң? Биз сага эрте кел дебедик беле?» деп урушса кызы эмне деп жооп берет. Бул учурда эмне болуптур? Жаман нерсе жасап жатыпмынбы? Ишенбейсиздерби? Жетишет деген жооптор берилиши мүмкүн кызы тарабынан. Эми ушул жерде өзүнүн кадыр баркын алдын корумга койгон эне баласына катуу мамиле жасап аны урганга чейин барат. А токтоо эне болсо бул маселени талдап калыстык менен чечет. Демек эне мээримин биринчи кезекке койгон эне ар бир жагдайды мээримдүүлүк менен тынч жана адилеттүү чечсе кадыр баркты алдыга койгон эне болсо коркутуу ызы чуу менен чечет. Биз ата-энелер үйдөгү көйгөйлөрдү, жагдайларды баары бир чечебиз. Бирок кайсыл жол менен, кайсыл ыкма менен чечиш керек, ошону унутпасак.